Assalamu alaikum. Maşına keç kanalın görüşçüleri, cana yazılıcıları. Kutman gününüzdür menen. Hazır sizlerge jakşı jaŋılıktı tartulamakçımın. Biz Ош шаарындагы jaŋ açılgan Мегаполис kuruluş materialdar hipermarketin mınanday kıskaça malumat çağıldırıp körsötüp koymokçubuz. Bul Мегаполис ушул обезной жолдо трассада жайгашкан. Бул жактан ошол Кызыл Кыштак КБК тараптан келсе болот. А бул жак жогоруда болсо Кулатов кичи району, Западный, жогору Ак Тилек ошол тарапка кетет. Ушул обезной жолдун боюнда жайгашкан Мегаполис. Азыр кыска убакыттын ичинде бул имаратта эмнелер бар, кандай товарлар сатылууда ошолорду көрсөтө кетейин. Чогуу үзбөстөн кызыгуу менен көрүңүздөр, жакшы кызыктуу маалыматтардан кабардар болосуздар. Мынакей киргенибизде эле бул жакта ошол азыр сиздерге кыска көрсөтө берейин. Лифт менен эскалатор менен жөнөкөй тепкиш аркылуу дагы чыксаңыздар болот. Бул жакта гүлдөр бар экен, гүлдөрдүн түрлөрү, ошол эле гүлдөргө идиштер, горшоктор сатылат экен. Так. Бул жакта ошол боектор, краскалар. Кыскасы, биз дагы азыр атайын администрациянын чакыруусу менен келдик. Администрациянын башчысы ушул атайын элдерге бир жерден эле керектүү каалаган нерсесинин бардыгын алыш максатында ушундай кылып ачтык дейт. Азыр бүгүн 5 февральда ушул көрүп атасыздар арзандатуулар бар. Эми түрлөрү акция 3% деп турат. Ушул видеобуз көрүп просмотрду лайкты айрыкча лайкты көп элесе дагы бир күнү келип кеңири чоң маалымат кылып көрсөтө кетебиз, бөлүп бөлөк видеолорду кылып. Мына Аристондун түрлөрү бар. 9000, 8500, 5500 сомдук Аристондорду көрүп атам. Мына сантехникага керектүү ушул каражаттар. Электр жагына тиешелүү каражаттар бул жакта ошол розетка, вентилятор, вытяжкаларга. Ошол эле удлинитель, зым, лампалар турат. Кыскасы ушундай көрүнүштө. Ол жакта мынакей бурлар ишилип көрүп атасыздар. Көп нерселер бар экен. Күлүштөр. Мынакей жада келсе мыктар дагы. Жөнөкөй эле биз колдонуп жүргөн мыктардын ошол түрлөрү дагы бар. Комментарийде билебиз, жазасыздар ушуну тартпай, ушунун баасын билип койбопсуздар деп. Бул эми жөн эле сиздерге маалымат катары эле үстүртөн эле видео болуп атат. Идиш аяктар.
Экинчи кабаттан кабатка көтөрүлгөндө бул жакта ушундай көрүнүш: кафель, обойлор, туш кагаздар. Жана мындай уюлдук телефондор, ушул гаджеттерге аксессуарлар турат. Жана дагы мындай бош ушундай соода түйүндөрү да бар экен. Келип, кыскасы дагы ушундай алсак болот. Дагы Кудай буйруса келечекте келебиз. Кеңирирээк дагы бир маалымат чагылдыра кетебиз. Мына 3-чү кабатына келдик. Кыскача эле айта кетейин, бул жакта ушул эмеректер бар экен. Тыйла чоң, кенен, өзүңүздөрдүн табитиңиздерге, капчыгыңыздарга ылайык ушундай эмеректерди сатып алсаңыздар болот. Кыскача дагы бир көрсөтүп коеюн, кандай эмеректер бар экен. Мисалы катары ушул жанымызда турган стулу менен стол 20 000, ар бир стулдар 6,5 000 сомдон. Ушул комплект 59 000 экен. Мына 92 000 сом ушул комплект. Түрдү бар. Видеобуз көп, мындай комментарийде сунуш көп болсо, биз дагы атайын келип кеңирирээк тартып кетебиз. Лайк басып көп просмотрдарды ээлесе, сөзсүз түрдө тартабыз. Келиңиздер, лайктан басып коюңуздар. 5 000 лайк болсо, мен ушул видеону атайын дагы бир убакыт бөлүп кеңири тартып кетем. Мына эскалатордон жогору көтөрүлгөндөн кийин ушу 4-чү этажда киргенибизде эле мынакей адамдар көп. Шаан шөкөт дегендей, эң негизгиси мына көрүп атасыздар, жаш балдардын кубанычтуу үндөрү угулуп атат. Мынакей бул жакта бир сыйра көрсөтүп кое берейин. Аябай чоң эле. Вулкан тоо бар экен. Кыскасы, көрүп атасыздар, балдык жаш кичинекей, бир жаштан баштап деле 10-15 жашка чейинки балдар дагы ойноп атышат. Эми азыр жаңы, таза. Отуруп тамактана тургандагы жерлер бар. Көп эле экен. Мынакей Шеф Умаров деген, Панда Фуд деген тамактанып. Горка дагы бар экен. Адам көп. Эми мына баасы кызык болуп атса керек сиздерге. Бул жерде 1 жаштан 3 жашка чейин 250 сом, 4 жаштан жогоркусу 380 сом. Жана мына кошумча дагы маалыматтар бар. 1 жашка чейинки балдарга баягы туулган күбөлүгү алып келсе, ошол акысыз кирүү экен. Ушундай жалпысынан жакшы. Эми кыскача сиздерге көрсөтө кеттик. Ушул жерге үй бүлөңүздөр менен кошулуп келип, балдарыңыздарды
Şunday jakşınakay oyun zootto oynatıp ketiñizder. Özüñizder da es alıp ketiñizder demekçimin. Bul jak bolso dagı şu megapolis şu soda ушундай kuruluş materyaldar borboruna kalap keteriz isterine ilgili elden alkışını alıp daima sapattu arzan anday tavarlardı el jurtta tartulap jüre bersin demekçimiz.